Zubarjat Bazarbayeva bizden üyün aldatıp jürgen karmanız. Мен 2 жыл мурун ошо үйүмдү саткам, үйүмдү сатып, ошо кане кызы Перзат калданып калган. Алданып калып, ошо телевизордон көрүп отуруп, ошо акыс адвокат телебирсин көрүп отуруп, мен телефон чалып обращение кылгам. Юридикалык жардам кызматынын адвокаттарынын катышуусунда анын иши бүгүнкү күндө оң жакка чечилүүдө. Мен акыс адвокат программасына ийгиликтерди каалайм. Мен чоң жардам алдым десем болот. Себеп дегенде мендей адамдар көп. Бул Каныбек кызы Перзатка алданган. Мен 2 жылдан бери ошо жеңишке жетпей жүрүп жеттим десем болот. Себеп дегенде мен статусум даже не позволяло, чтобы ушунчалык адвокаттарды алганга. Анткени адвокаттар жакшы иштеди, жакшы жардам берди. Бул айымдын иши ушул үйүн банктын кызматкерине сатат дагы, ал жерден банктын кызматкери менге үйүңүздү банкка коюп туруп, акча алып берем деп туруп, ошол бойдон алдап кеткен да, бербей койгон. Анан бул айым райондук сотко кайрылат. Райондук соттон бул доогердин доогер тарапка чечип берген. Сот бирок облус сотко дагы берки экинчи тарап кайрылгандан кийин кайрадан эле облус соттон тескерисинче жоопкер жакка чечип берип койгон да. Анан бул жерде доогер бизге кайрылган, келип бул жогорку сотко кайрылышым керек, ишти кайрадан караш керек депчи. Анан биздин системадагы адвокат өтүнүч дайындап кайрадан кароо боюнча жогорку сотко кайрылган. Я считаю, что Чуйский областной суд не принял во внимание. Хорошо, что просит? Я хочу, чтобы считали мне действительно, чтобы возвратили мне дом. Я денег ничего не хочу. Да, решение второго станции отменить, первую станцию, пожалуйста, прошу вас оставить в силе. Хорошо, вы сами. Ошентип, жогорку сот бул иште кайрадан кароо үчүн райондук сотко жөнөткөн. Үстүздөгү жылдын 27-октябрында Ысык Ата райондук соту биздин каарманыбыздын пайдасына чечим чыгарган. Ага ылайык үйдү сатуу, сатып алуу келишими жокко чыгыш керек. Мындан ары сиздин кадамыңыз кандай болот ошондо? Мен госрегистрден кайра өзүмө документти жазайын деген себебим, булар документ даже булардын колунда жок болуш керек. Анткени булар процентке 350 Жамал деген аялга коюп салган. Ошондо даже сот сураганда да алып келе алышкан эмес да. Менимче ушу документти кайра жазайт болушум керек, Кудайым буюрса. Эгер экинчи тарап даттанып, соттук отурумдар кайрадан созулбаса эле, биздин каарманыбыз өз үйүнө ээ болуп жашап калат. Эгер сиздин дагы окууңуз тебеленип, мыйзам бузуучулукка кабылып жатсаңыз, анда бизге кайрылыңыз.